Yeah, let's go. Жүрөгүм сенбеп, жүрөмүн сенбеп, жүрөмүн эркен бизге ак сүйүк тилеп, көздөрүм бермет. Бүгін 11 февраль біз тойдың тамашап. Бүгін біз қалаған көптен бері байқап жүрген локацияны барып, көріп, сүйлөшүп, келелеп жатабыз. Апрелде жазында жашыл чөптүн үстүндө ачык асман астында 2-3 риск бар. Жамгыр жаап жибериши мүмкүн, бардык пландар ишке ашпай же болбосо биз ойлогон күндөр бош эмес болуп калышы мүмкүн. Анан ал жак кымбат экен. Ошого карабастан өмүрүбүздө бир жолу боло турган той деп, оюбуздагыдай болсун деп баратабыз. Hello. Биз менен бирге отуруңуздар. Ооба. Улактайга чейин көрүңүздөр. Сонун контент. Биз ак театрга келдик. Bizler ушундай көк чөп менен лужайка. Ак жыгаш темирлер турган жерден башталып, аягындагы гүлдөргө чейин бул жактан ак чүпүрөктөр менен жабылат, материалдар менен. Биз ойлогондон бир аз кичинерээктей сезилип атат, бирок жакшы эле. Жетиштүү эле, орун. Сонун экен, просто азыр суук. Мындай Коркунуч атмосфера чыкпай жок. жатат. Ошо ойлоп жатабыз. Бирок негизи мындай жазында эң эле сонун жер аччуу жер ушул болот окшойт. Азыр жумуштамын. Кечээ барып биз каалаган бир эле локация бар болчу, ошону көрүп келдик. Бирок апрель айынын башына ал жак бир аз салкын болуп калат, суук дешти. Ошого карабай, интернеттеги бир 10го жакын аба ырайын көрсөткөн, прогноз кылган сайттарды көрүп, анан балким тобокелге салып көрөбүз деп ойлоп атабыз. Анткени биз каалаган дата, биз каалаган жер баары эле туура келип атат. Бир аз эле аба ырайы жылуу болуп берсе, жок дегенде мондай кийимде отура ала турган болсо, анда сонун болот. Биз ойлогондой таза абада, сонун мындай жеңил, башкача атмосферада той болгон жатат. Түштө баштап саат кечки 6-7ге чейин болсо деле жетиштүү деп ойлойм. Биз жанакка келдик. Экинчи локацияны көргөнү. Бизге жакты шарттары, локациясы, баш нерсеси. Бүгүн банкетке локацияны бекитип, эме кылып, акчасын төлөп, биринчи предоплатаны төлөп, азыр могу карга бузулуп калбайбы. Кетип баратабыз. Мен сүрөттөрүн коюп коем, азыр анчалык деле көрүнбөйт экен. Сүрөт жарык болгондон анан акшында жасалгаларын алып салыштыр. Ошол. Негизи эң негизги нерсе бүттү. Баарыңарга кайрадан салам. Бизде тойго даярдык уланып жатат. Акыркы жолу ресторанга барып, ошол боюнча тарткан жок элем. Андан кийин 2 жумада өттү. Бул убакыт ичинде биз алып баруучу менен сүйлөшүп койдук. Ошондой эле бизге той күнүндө видео тартып, сүрөткө тарта турган адамдар менен, студия менен да сүйлөшүп койдук. Сырткары Кытайдан декор үчүн керектүү нерселерди да буйрутма берип койдук. Буюрса март ичинде келсе, баарын текшерип, жетпеген дагы толуктап, ошентип уланта беребиз акырындан. Бүгүн өзгөчө күн, анткени мен отуруп көптөн бери өзүмө кааланбай калбаймын деп бир аз күмөн санап отурган нерсемди баштадым. Бул тойго чакыруу. Азыр чакырууну баары эле онлайн форматта кылып жатат. Сайт же болбосо жөн эле видео. А мен болсо сайт форматы аябай жагып, Pinterest'тен көргөн мисалдарымдан илхом алып, колумдан келишине көзүм жетпей баштадым эле, бирок окшошуп атат. Ошондуктан 2-3 күндө даярдап бүтүп, негизи дизайнын, андан кийин алып баруучу менен жолуккандан кийин кээ бир программасын тактап туруп, анан бир ай калганда тойго биздин досторубузга, жакындарыбызга, ошол күндө жаныбызда көргүбүз келген адамдарга жиберебиз. Бул тойго влогдун уландысы. Бүгүн мен Каргадан, Кытайдан буйрутма кылып алдырган көйнөгүмдү алып келдим. Салмагы 1 килограмм 200 грамм эле болуптур. Мен ойлогондон эле жеңил экен, ошого бир аз формасын кармабаган материалданбы деп дагы ойлонуп кетип атам. Мен мондай көрүнөт. Азыр бирге ачып, токунданган убагымды сиздер менен бөлүшөм деп чыктым. Баасы 4600 сом болду. Пиндодо бирок андан да арзан тартса болот экен. Кийин Пиндодон карасам, ал жакта эле той көйнөктөр бар экен.
Нормально. Красиво. Материал сон. Материал жакшы экен. Качество. Бантиги. Өзүнүн ой пикирин айтып отурган эксперт. Wedding dress дейт. Этикеткасы сонун экен. Бисмилла деп көтөрөлү. Бул S размери, эң кичинекейи. Артында ушундай шлейф менен. Азыр кийип көрөбүз. Бирок формасын кармаганы, жана көрүнүшү жакшы экен. Курсу 16.500. 16500. Бул 16 экен, меники 16,5 да, ошо барып беришет. Сизге мындай мого окшогон форма жагат деле да, мого окшош. Biz bugün bereketke söykü, anana brучалка, şakirtlerdi algana geldik. Şu görüp başımız aylanıp ketти уже. Burada var da. Çoğundoru misal çoğun. Olan kızarıp ketти. Bugün biz Azamat'pız, antkeni bir emez, 2 iş yüzü bitirdik. Anan 3. 4. iş yüzü bitirge baratmaz. Өкүнүчтүүсү 4-ойго барып, эч нерсе таппай, суукта ачыкка калып, титиреп, кайра басып эле келердик. Ал эми сиздерге азыр мен сөкөмдү көрсөтөйүн, сөкө салууга. Өткөн биз сырга салуу деп коет. Мындай one clip алдым. Негизи алганда минимализмге жакындай кулакка тыккан турган бир нерсе издедим эле. Ушуну эже көрсөттү. Чоң да бар экен, анан атайын кичинекейini алдым. Эми кошелек көтөрүп кетсин деп. Башап калбасын деп. Ошо англиф. Ошондой экен. Бизде экинчи лот бул нике шакектери. Бручалка, wedding band деген. Ошонун баары биз классикалык эмес, мондай формада алгысы келген болчу, американка деп. Элмирбекке күмүшүн алдык. Ошол эле формадагы сары алтындан алдык. Баасы биздин бактыбызга биз пландап келгенден арзаныраак болду. Ошого сүйүнүп, оюздагыны арзаныраак бага алгандай чыргап кетип баратабыз. Азыр болсо тамада менен биз ээлеп койгон ресторанга барып программаны, тойдун программасын жазып келебиз. Ошондой. Ой. 901. Фотозона да. Тяхта стройка баштайсыңар, достор келип тута баштайт уже там. И там начинается мероприятие. Там уже начинается официальное мероприятие. Конечно, который должен быть крупновый. Биз какен. Биз Жаннатка келдик. Тойдун маселелерин чечтик. Тамада менен сүйлөштүк. Менеджер менен сүйлөштүк. Кандай жыйынтык? Жыйынтык. Биз байбыз. Биз акча сайбайбыз. Честно айтып. Сакасын көп. Айсан экөөбүз бүгүндөрдө жүрөбүз. 2 жума калды сатууга. Андан кийинки салууларым бошобойт экен, ошо Айсандан жетелеп алып деп. Мага аялдардын, кыздардын эмес керек болуп, мнениясычы. Кыздар жок көрсөм кыйналып кетет экен. Атып салайынбы? Суу заттууга көйнөк издеп, ушундай той көйнөктөрдүн арасына түшүп калдык. Бул жакта тойконага жаркыл тартып кие турган көйнөктөр экен, бирок мага бир аз жөнөкөй керек. Кыялдабыз. By the way. Hayatta bekliyoruz. Şimdi kızım просто bellerim sistemi okşuş bulup kalıp Ну, ты что записывай. Чачың эки көрөсүң жүгүр келеби. Ошо билесиз. Чачыңды өстүрөйүн. Окуп салган. Эки көрө алсаң деле, мне кажется, сонун. Кыз болгон. Кыздын көрүш керек.
Öyle uzaktım ağırdan şey. Kulağım görünüyor şimdi çok. Чачыңа кийинсе кирип кетчү. Бир киймесең деле сонда. Sıcak. Sıcak oldu bakın. Да, тигиси менен. Красиво. Ошол жерден. Слишком ончо көбөйүп кеткендей эле саксыз. Монун соусу жаман скромный болуп кеткен. Простой кеткен. Менен. Той көйнө кыз узатууга көйнөк алдык. Мен командам жардам берген. Нормальный кылбайсың. Айзанага жоксун. Жоксун. Бүгүн бирөмгө келдик. Мирбек Атабек өзүрдө. Не oldu gitti? Başına. Akbey үйрөнүп жаттык биринчи сабагыбыз болду. Жакшы эле билет экенбиз. Ооба. Эмесин катарын эле эстеп калсак, бас эле үйрөнүп кетчүдөй эмебиз бар. Потенциалыбыз. Бир сабактан кийин үйрөнүп калса. Бүгүн биринчи күн, жума күнүгө кайра жазылдык, анан узатууга чейин дагы бир келип кетсек, ошо менен өзүбүз акырындан аба үйрөнөрбүз. Шул тагы даярдыктын дагы бир Молодец. молодец, Эмирбек молодец. Баарын таап уюштуруп. Шаганда төлөбөй тойго. Уюштуруу жагынан да жарымын алып кетип жатат. Азамат. А мен креативге жооп берем. Биздин үйрөнөт. Бизге тоого даярдыктар уланууда. Кийинки бөлүк бул Кытайдан 20 килограммдан ашык жүк алып келдим. Ушулардын баарында тоого керектүү декор. Бул товарлардан анпакинг кылганымды өзүмчө видео кылып киргизем. Каналдан карап көрсөңүздөр болот. Бүгүн шеф менен Мадина келдик. Кыз узатууга көйнөк кыскарткан. Тойго көйнөкүн мына бир аз кыштырган. Ташлыда, баарыңарга салам. Бүгүн менде өзгөчө күн. Кыздарым, курбу кыздарым уюштурган девичникке баратам. Кыздар күтүп жатат, саат 6-га чакырган, а бул азыр мен саат 6:40 үйдөн чыктым. Школу закроем уже? Я просто... Давайте берем алло. Давайте еще раз. Красиво. Вообще прелесть. Я приду выйти. +1 такая. Какой божий. Просто кажется, он... Кыз жигит статусундагы акыркы 2 күнүбүз. Перед последний күндөр, а? Ооба. Погода аябай сонун, биз күткөндөй. Элмирбек экөөбүз бүгүн көп ишти бүтүрүп, азыр чарчап эми эртеңен бир тамак жей, сабыз жатабыз. Бүгүн эмне кылдык айтып бериңиз? Бүгүн
акча коротуп алып жүрүп акча коротуу болду. Биринчиден костюм алдык мага тойго, анан кыз отуга. Ким алып бер десеңиздер? Ким деле? Андан кийин азыр уже жай ойноп калды. Күнүс мага летний образ тандады. Үстүмө biraz рубашка, астыма шым, типа классикалык. Ошол эми видеодон көрөсүздөр кандай образ тандадык. Бүгүн 4 апрель биз Лавстор тартып жатабыз Нурайканын эбегейсиз жардам менен. Что это? Ну вы на меня не смотрите. Друг на друга смотрите. Давай. Ой. Бактым. 2, 3. Есть. Тойго 3 күн калды. Бизде кыз заты өттү. Ошого акыркы кадамдардын бири бул белектерди кооз каптамага салып даярдап коюу. Конкурска өткөн адамдарга белек катары кетет. Андан кийинки нерселерди распечатка кылыш керек. Андан башка эч нерсе деле жок. Иштерибизди акырында бүтүрүп атабыз. Негизи көп нерсе даяр эмес, бирок дагы деле чөптөн этишинде кымсынып отурабыз. Негедир bir gün kalganda iyiler boş. Temel neresi olçu da edin. Toygo 2 gün kaldı. Bugün şarga çıkıp kagazdan bastırıp çıkarıp turgan распечатка кылып нерселерди кылып, Лавсторинин акыркы бөлүгүн тартып, ошондой эле кээ бир декорго керек нерселерди чалып, жазып, конференция кылып жүрөбүз, ишкылып, аябай изучуу. Баары ойдогудой өтөт деген үмүттөмүн. Аябай изучуу экен. Эч нерсе болбой иштеп, өзүм сөзүмдү болбой эле. Тойго аз күн калды. Эртең тойго даярдыктан башка дагы иштерибиз көп, ошондуктан бир аз шашылып калып жатабыз. Hello всем. Бүгүн тойго 1 күн калды. Көп иштерибиз деп айта алам, бирок баягы акырына калтырып калган кер бирок нерселерибиз бар болчу, ошолорду аткарып жүрөбүз. Эң негизгиси азыр мен видеомен монтаж кылышым керек, Лавсториге окшош. Андан башка костюм алган бер атабыз. Эртеңки банкетке керек болгон сусунду, жемиштерди дагы алып койдук. Багажды көрсөтөйүн. Анын артында багажда дагы бар. Азырынча ошол. Ушундай площадка, жасал болсо бүт эле экен. Эртең аңа чейин бүтүрүп коюшат. Бул жерде жашоочулар. Бул жерде рассадка болот, ошо коноктордун. Анан бул жерде фотозона, жана башка нерселер болот. Прикольно. Сон болчудай сезилип жатат. Бул бүгүндөгү күнү биз декорду сааны келдик. Это прям очень красиво. Мне очень нравится. Я делаю декор на свои розочки. Мне кажется, на этом моменте я закончу подготовку к свадьбе или может салона, но в целом вот так продвигаются дела.